Биз Digital Systems Laboratory деген сабактан пианино жасадык. Биз Xilinx'тин Virtex 5 деген FPGA ушул тактасын колдонуп жана ошондой эле PS2 деген электрондук компьютердин клавиатурасы менен пианино жасадык. Бул жакта клавиатура FPGA байланган жана ошондой эле бул колонкалар да FPGA байланган. Ошондо биз ошондо пианинонун бир гана, жалгыз гана октавалык үндөрдү чыгарганга жетиштик. Азыр мисалы үчүн биз ноталарды ойноп атабыз ушул жерде. Бул эме басылганда клавиатурадан бул могул топчулар басылганда FPGA ушуга карап туруп, мисалы үчүн, PCM data дегенди могул кодекке берет, AC97 деген кодек берет. Ошол кодек болсо бул сонарктик сигналдарды аналог болгон сонарктик эмес сигналдарга алмаштырат да, аны биздин колонкага берет. Мисалы үчүн, ошондо, мисалы үчүн, биз басканда бул жакта үн чыгат. Мисалы үчүн.